Kırgızstan Siyasi Partiyası sanыбызга эмес сапатыбызга карайбыз. Аз сан менен өтсөк дагы биз көздөгөн максатыбыздан кылдай кыйшайбайбыз. Чыркырап чындыкты какшап айтып келгенбиз, айта беребиз. Биздин жолубуз түп-түз, ал жолдон кыйшайбайбыз. Кандайдыр бир келишимдер, кандайдыр бир көз кышып ымалалашуу деген сапаттар бизде жок. Болгон эмес, болбойт дагы. Не деген жалаларды жаппасын, не деген сөздөрдү ойлоп чыкпасын. Биз элибиздин алдында кызматыбыз ак, пейилибиз түз, ниетибиз калыс экенин баса белгилеп айтабыз. Бийликке дагы бир жолу айтып коюшубуз керек. Момундай ыплас, аябагандай өз элине, өз мамлекетине кыянатчылык менен иштерди жүргүзгөн болсо, түбү жакшылыкка алып келбейт. Өтө жаман, өтө кайгылуу иштер болуп атат. Касиеттүү Кыргызстандын эли. Бардык эле элдер келечегибизге, мамлекетибиздин эртеңки күнүнө баш уруп, мээнет кылайын деген ойдон алыс экендигин кечеки шайлоо көрсөттү. Дүңүнөн айыл менен көчүп барып, 2 күндүк акчага берилип аткан элдин келечеги кандай болду экен? Мына ошолордун арасында аялдар да жүрдү, аксакалдар да жүрдү, башкалар да жүрдү. Тапканыңыздарга жараткан берекесин берет болду экен. Же ошол тапканыңыздар менен эртең акыреттин азабында калаар бекенбиз. Ал тандоо сиздердин тандооңуздар болду. Бул жөнүндө чыркырап жүрүп, Чубак да кетти. Бул жөнүндө кайра-кайра элим деп какшаган Элмирбек да кетти. Эч бир сөз кулагыбызга кирбей койду. Сыноо көп экен. Дали болсо кайдыгерлигибиз баары бир деген сезим үстөмдүк кылгандыгын көрсөтүп койду. Кыргызстаныбызды жараткан Аллах өзү сактаган болсун. Элибизге ыйман берсин, инсап берсин. Дагы бир жолу кайрылып айтам. Келиңиздер, түз жолго түшөлү, туура жолго түшөлү. Напсинин кызыкчылыгына эмес, өлкөбүздүн келечегинин кызыкчылыгына. Өз курсагыбыздын эмес, өз кыздарыбыздын, өзүбүздүн мындай бир тамак ашыбыз үчүн эмес, балдарыбыздын келечеги үчүн күрөшөлүчү. Үмүт үзүлгөнсүп барат. Бирок алыстан үмүттүн оту баары бир үлпүлдөп күйүп турат. Эртең буюрса, бүгүнкүгө караганда жакшыраак болор. Бүгүнкүгө караганда жакшыраак түшүнөрбүз деген кандайдыр бир тилектер жетелеп келет. Жараткан жерибизди аман койсун. Элибизди аман койсун.